Соңку 27 жылда тыштан насыя алган компаниялардын карыздарын кечүү сунушталууда. Финансы министрлиги демилгелеген мыйзам долбоорунда учурунда чет өлкөлүк каржы мекемелеринен насыя алган ишканалардын карыздарын мамлекеттин эсебинен жоюу каралган. Тактап айтканда, документ колдоо тапса, 1 миллиард 465 миллион сомду мамлекет төлөп бериши керек болот. Ал үчүн атайын шарттар аткарылышы керек экен. Карыз төлөөчүлөр эгерде 50% төлөп берсе, анда 50% кечирилет деп. 12 февралда жогорку кеңештин экономика жана фискалдык саясатында бул суроо каралган болчу. Ошол комитетте Бекешев Дастан Далайбаевичтин кол астындагы жумушчу топ түзүлүп, ушул суроону талдап, карап чыгып, иштеп, анан кийин биргеликте жана бюджет жана финансы комитетин, транспорт жана агрардык саясат комитетин, экология комитетин биргелешкен жыйында ушул суроону кароону сунушталган болчу. Ушунун негизинде урматтуу депутаттар, бул суроону ушул жумушчу топтун жумушунан кийин карооңуздарды суранып кетет элек. Бирок депутаттар маселени кийинкиге жылдырууга макул болгон жок. Тескерисинче, өкмөт тарабынан сунушталып жаткан мыйзам долбоорунун түпкү маңызына кызыгышты. Муну менен катар алар документ кайсы бир тараптардын жеке кызыкчылыктарын көздөшү мүмкүн деген пикирлерин ортого салышты. Эми 92-2000 жылдары биз билебиз баягы. Жанесек бизнес проекттерди, жалпы эле проекттерди мындайча айтканда иштетүүгө биздин тажрыйбабыз жетпей, бирок чет жактан көп кредиттерди алганбыз. Бирок именно ошол кредиттер ошол убакта жээлип кеткен. Бирок конкреттүү түрдө ар бир алынган каражат боюнча эми жоопкерчилигин карай албайбыз биз бүгүнкү күндө. Ошо убакыт өттү. Эми 92-2000 жылдары иштетилген убакыт өттү. Бирок биздин бир эле сунушубуз бар эле да. Ошол проекттердиге ким жоопкерчиликтүү болгон убагында? Ким иштеткен? Ал жөнөкөй эле нерсе. Мамлекетке келген, мамлекет бүгүнкү күндө төлөп атат аларды. Айрымдары боюнча жөө төлөп бүттү. Эл дагы билсин да. Ким мына бүгүнкү күндө жанында бай болуп мындай жакшы болуп жүргөндөр ошол убакта ошо кредиттерди жегендер депчи. Депутаттар бул маселеге кылдат мамиле кылуу керектигин айтышты. Алар учурунда ири кызматтарды аркалаган аткаминерлерге же алардын жакындарына тиешелүү болгон ишканалардын карыздарын кечпеш керектигин билдиришти. Ошондой эле документте компаниялардын аталыштары, анын кожоюндарынын ысымдары да жазылышы керек дешет. Бул кандай бул принцип? Бул эмне деген, эмне деген подход? Убагында карызды алдагын ичип жеп ала бер, бир убакты келгенде биз мамлекет жоюп коебуз деген подход бу. Ичинен биз эмне үчүн айтып атабыз? Кыргыз эли да билсин өзүнүн баатырларын ошол мезгилдеги бул жерде толот автобазалар, фармацевтикалар, станциялар бүт ошол мезгилдеги алдыңкы ишканалардан болгон. Ошондуктан берилген. Бүгүн дагы мындай итке минип калган жок бул ишканалар. Мүлкү бар, башкасы бар. Ошол жерде базар кылышты, сауна кылышты, сатышты. Желди ошол мезгилде бекер ташып койду автобузу менен. Биз жеке тараптардын кечип беребиз, бирок салык төлөөчүлөрдүн эсебинен ошо Германияга, Индияга карызды төлөп беребиз деп айтабыз. Ооба, кечилген кезде бул бюджеттин эсебинен бул карыздар төлөнөт. А карызды ким, а бюджетти ким толтурат? Чогултулган салыктардын негизи. Салыкты ким төлөйт? Эл төлөйт. Эл төлөйт. Убагында ичип жеген чиновниктердин карызын урматтуу массалык мал каражаттары элдин эсебинен төлөп берели деп Мирлан Конушбекович баш болгон каржы министрлиги мыйзам алып келип атат. Агрардык комитеттин мүчөлөрү бул маселе боюнча бир беткей чечим кабыл алышкан жок. Алар парламенттин фискалдык саясат комитети тарабынан түзүлгөн комиссиянын жыйынтыгынан кийин гана баа бермей болушту. Эске салсак, аталган мыйзам долбоорунун маани маңызын текшерүү үчүн атайын топ түзүлгөн. Мирбек Айткеев, Алтынбек Каныбек уулу, НТС.